Урматтуу телекөрүүчүлөр, мына ушундай жагымдуу, ыргак жагымдуу музыкадан соң биздин студиябызга келип калган коногубуз бар. Элге күлкү тартуулап, ар дайым жагымдуу маанайдын үстүндө жүргөн инсан Борончу Кудайбердиев. Саламатсызбы? Кош келиңиз. Ассаламу алейкум. Кош келиңиз. Жакшы болуп жаткан жагыңыз болсун. Рахмат. Сизди көргөндө эле күлкүм келип берет, эмнеге? Биз өзү негизи ошо аракет кылабыз. Мисалы, жакшы, рахмат. Баягы көчөдө кетип атканда бир адам эртең менен таң атпай кетип атып, бир проблемасы менен мындай кетип атканын случайно бизди көрүп калса, анан кичине мындай жылмайып калган болсо, биз өзүбүздү бактылуу сезип калабыз. Демек, силер бизди көрүп жылмайып турган болсоңор, жакшы да. Силерге жакшы. Демек, биз ишибиздин ийгилиги. Жакшы, кубанычтабыз. Силерди ошо 2 январда концерт берет экен деп, үчүндө да бар. Ушундай билеттериңизди алып келген экенсиздер. Ошол концерт тууралуу сурайбыз, бирок урматтуу биздин достор Facebook'тагы. Бизге кошулуңуздар, дос болуңуздар, акыркы жана ушундай активдүү колдонуучуларына, досторуна ушундай белектерди ыйгарабыз, бардыңыздар. Ошол жакка дагы башпаап туруңуздар. Каякта болот? Канчада болот? Жаңы жылдан кийин эртеси күнү жаңы жылга чейин көпчүлүгү бошобойт экен. Корпоратив, ар ким өзүнүн кесиптик тештери чогулуп дегендей майрам кылышып, жаңы жыл тосушуп, анан жаңы жыл өткөндөн кийин эртеси экиси, бири кичине мындай уйкусу канса дейбиз, анан экиси үчөөнөн кийин көчөгө чыгып, быйыл биздин балатыбыз аябай жакшы болуптур деп сүрөткө түшкөнчө барып кечкурун анан ата энелерин ээштип барып биздин концертти көрүп эс алып кетсин деген маанайда да. Сиздин концертте кимдер болот жана кандай кызыктар, кандай өзгөчөлүктөрдү? Бул эми Абдылдабай экем экөөбүздүн концертибиз. Анан эми биздин концерттин көрүүчүлөрү барып жүргөндөр жакшы билет. Биз дайыма жаңы программадагы гана концерттерди даярдайбыз. Демек, жаңы жылда жаңы программадагы концерт, ар кандай темадагы концерттер, саясаты да аралашып кетет. Эң негизгиси баягы үй бүлөдөгү тамашалар, кыскасы. Эми көп да, ар түрлүү. Сиз айтып калдыңыз, ушу жаңы жылдан жаңы программадагы концерт менен ушул борбор калабызда коебуз. Андан соң региондорго баруу тууралуу пландар барбы? Ушул эле бар. Эми кыштын күнү көп деле бардык жерде биздин барып концерт койгон жерлерибиздин шарты туура келбейт. Ошол себептен биз ушул эле концертти Жалал-Абадта 12-13 коебуз, анан 14-нөн 18-ине чейин Оштун борборунда 5 күн коебуз. Жакшы экен. Жазында барабыз, күн жылыганда. Күн жылыганда ушул программа менен турне кыласыздар. Дагы турне кылабыз, анан негизи өзү жаңы жылдан кийин келе жаткан жылы мен 50-ге чыгам. Анан 50-ге чыгасызбы? Ооба. Жаш эле көрөбүз. 50 жылдык юбилейим болот. Бир сыйра Кыргызстанды кыдырып, Кудай буюрса, өзүмдүн 50 жыл 25 жылдык чыгармачылыгымдын ичинде 50-ге чыкканча. Ошо толук эскини эскерип дегендей жаңыдан дагы аралаштырып туруп, анан жакшы бир чоң программада концерт кылып Кыргызстанды кыдырып келем. Анан 24 майда ошондо 50 жашымды Кудай буюрса филармонияда коем. Эң сонун. Жакшы экен. Мындай суроо бергим келет. Азыр мен суроо берейинчи. Мондай аябай темир ысыгында чаптап коет го. Биз баарыбыз жиндибиз, 100% күлкүдү тартуулайбыз деп ошондой атын койгон экенсиздер. Эмне үчүн биз баарыбыз жиндибиз деп койдуңуздар? Сен жиндисиң? Биз бул жерде эми балким силер жөнүндө айтылган жок бул жердечи. Бул өзүбүз жөнүндө айтылып аткан. Биздин кылып аткан ишибизге бирибиз туура эмес иш кылган болсок, биз баарыбыз ошону колдоп алабыз го. Ошонун эмне себептен силер ушинтип койсо ушуну колдодуңар. Көрсө мындай го, бул деген канча жылдан бери ушундай нерсе болуп келатат, аны кайне кайне эле колдой бересиңерби? Ошону силер ушинтип койгон жиндикенсиңер, биз деле ушинтип кое берсек, биз дагы силерди колдогула деп кошо жүгүрүп алып калган, биз деле жиндикенбиз дегендеги маанидеги айланып келе тарбиялык мааниси, тамаша келип ошол ким эмне себептен жиндикенин эми концерттен айта алам, бирсе бул жерден эме болуп калат. Жакшы, биз ойлоп атпайбы эмнеге эле жиндибиз деп атышат деп. Көрсө бул тамаша турбу? Ооба дейм, анан биздики эми чынын айтканда баягы күнү туура айтасың, бир силер бир алып барып атканда биз баарыбыз жиндибиз эми деп койсоңор силерге, эмнеге мынтип айтты деп таарынып калышы мүмкүн да. Биз баарыбыз ошо айтам, биз баарыбыз жиндибиз дегенде кандай жол менен айтабыз, эмнени айтып келип айтабыз дегенде жери бар да.
Ошон үчүн ал эч кимге катып тийбейт. Туура. Ичин эле жиндикемиз э деп. Өзү адамдар деле ушундай нерсе бар го. Менде негизи мээ жок деп айтат го. Туура. Мен ушинтип коюп, мен өз жиндимин ошентип эле койсом болмок экен деп адам өзү деле макул боло берет го. Ошол сыяктуу бул макул боло турган бир айтыла турган нерсе да. Аны атайбай катуу кабыл албасын дегеним. Көп кездешет жашообузда. Ал эми мына жаңы жыл келе жатат, 2015 жыл аяктап жатат. Келиңиз, ушул жыл сиз үчүн кандай болду? Жыл жыйынтыгын чыгарып көрбөйсүзбү? Негизи жыл жаңырган сайын негизги эле максат ушул жыл эмне кылдым, эмне ийгиликтерге жеттим, кийинки жыл эмне кылышым керек деп план кылабыз. Эски кетмейин жаң келбейт деп коет кыргыздачы. Эскин ыргытып иш керек, анан жаңы нерсени ордуна сатып аласын. Бизде жакшы мүнөз бар, эскини көңүлүбүз кыйбайлы үйгө жыйып ала беребиз, бияка жыйып коебуз, анан бир күнү келсе муну алып салалычы десе кайта бул бурчка жыйып коебуз, ошондон арылгысы келбей жүрө берет го. Качан гана ошону бирөөнө берип же ыргытып же өрттөп ийгенден кийин анан койду, анын ордуна жаңы нерсе алабыз. Ошон үчүн эски нерсени колдон келсе пайдалана турган, бирөөнө пайдасы тие турган болсо берип, андан өзүң жаңы нерсени кыла тургандай кылып туруш керек өзү. Ошон үчүн быйылкы жыл мен үчүн абдан жакшы жыл. Быйылкы жылы эгерде өзүмдүн ийгилигим айта турган болсом, көкөтөйдүн ашындай болду деп достор тамашалап атат. Бир ай болду үйдө той берип атам, бир ай той берип атам. Эмне той? Үйгө. Үй той берип атам. Анан кыргызча илгери кече эле бир ай чакырып атам да. Ресторанга барып бир күндө эле чакырып туруп баарын кетирип жасап болот. Анан ресторанга барып алып, мынау менин үйүм эле деп айтпайсыңбы туура? Үйдү көрсөткөнчө мен чоң ийгилигим ушул, бир 4-5 жылдан бери салып атып быйыл бүтүп кудай болсо. Чоң үй салсаңыз керек. Негизи өзү кичинекейлер чоңураак нерсени жакшы көрөбүз да, ошо бийикке жеткендичи, бийигирээк болсун деп. Анан туура асарындай эки кабат, үч кабат окшойт э. Эми буюрса анан көрөбүз, үйгө чакырам аны көрөсүз. Бир күнү чакырыңыз, ошо бир айда толуктап жүрсө канча экөөбүз бар. Анан азыр ой той берип атам десем эле таарынып, мени чакырган жоксуң десе, кое отур чакырам сени. Кайсы күнү бошойсуң? Менин бир досум бар Жээнбек деген. Ой досум кандай десем, жакшы дейт. Иштериң жакшыбы, настроениң жакшыбы десем, о жакшы жакшы настроение. Настроениң чүрөйүнбү десем, эмне болду кокуй дейт. Бир жумадан кийин үйгө тойго чакырып атам десем эле пауза болуп эле үнү чыкпай калды да. Азыр бирөөнүн настроениясын түшүрүп коюш үчүн эле тойго чакырып коюш керек болуп атат да. Тойго чакырып атам дегенде сразу ойлонот, эмнени алып барат болду экен, эмне алып келди эле бул, кошумча эмне болду деп эле. Туура. Азыр ошол жөнүндө дагы биздин концертибизде ошо жарымы жалаң ушул тойго алып барган кошумчалар, ким кандай барат, анан азыркы элдердин ошол тойго болгон мамилеси, ашыкча чыгымдар, ушулар жөнүндө дагы тамашалар болот. Туура, негизи сиздер көпчүлүк учурда ушул азыркы учурда Кыргызстанда актуалдуу болуп жаткан нерселерди тамаша чыңга салып көтөрүп чыккан жайыңыздар бар. Ушул пландап жаткан концерт эң мыкты деңгээлде өткөзүп алыңыздар. Биз дагы барып өз көзүбүз менен көрүп күбө болгонго аракет кылабыз. Урматтуу айтып коелу, телекөрүүчүлөргө эскерте кетели. Facebook социалдык тармагынан кимде ким өзүн активдүү колдонуучу катары көрсөтө алса, анда 2 январ күнү 18:00 мына ушундай чакыруу билеттерди ыйгарабыз сиздерге, андыктан чамдаңыздар. Сизге келип бергениңизге рахмат. Ийгиликтер болсун. Жаңы жылда сиздерге ушундай көптөгөн жакшылыктарды алып келсин. Келип бергениңизге рахмат.